Сулайманов Нурадил, Кайың орто мектебинин математика сабагынын мугалими болом. Ошо былтыркы жылы да катышканбыз. Былтыр Адилет агайыбыздан ошонун методикаларын үйрөнүп, ошо тест менен кантип иштөөнүн ыкмаларын үйрөнсөк, тез арада иштөөнүн ыкмаларын, быйыл да андан ары улантып атабыз. Эми баягы ар бир адамдын өзүнүн методикасы бар. Быйыл Шерзат агайыбыздан дагы жакшы методикаларын үйрөнүп атабыз да. Эми мына экөөнү кантип салыштырасыздар? Тамырга бир тамырга киргизип салабыз. Баарын тамырга киргизип салабыз же даража көтөрүп. Только бизде бир смена менен иштейбиз. Түштөн кийин алып калып, жумасына эки жолу балдар менен иштешип атабыз. 10-11-класстын балдары менен иштешип атабыз. Эң биринчиден, ошо уюштуруу тобуна, ушуну уюштуруп, ушул идеяны көтөрүп чыккан инсандарга чоң ыраазычылык. Ушул уюштуруп аткан нерсени демөөрчүлүк кылып колдоп жаткан биздин ага инилерибизге чоң ыраазычылык. Альянс акча алмаштыруучу уюмуна ыраазычылык, абдан терең ыраазычылык бизден. Ушуну уюштуруп алып жүргөн, ушу биз менен эртеден кечке жүрүп аткан жааматыңыздарга чоң ыраазычылык.